Эми келишим түзүлдү айдын башында. Айдын башы дегенде сентябрдын башы, октябрдын башы эмес, балким ай көрүлгөн айдын башы. Мусулман дин китептерибизде ай көрүлгөн айдын башы. Рабиул Ауал, Рабиул Сани, Мухаррам, андай мына ай көрүлдү кечинде, эртең менен айдын башы болот. Эми айдын башында келишим түзүштү. Келишим түзүштү, ай сайын төлөп кете берет. Ошондой болгон учурда бизде, билесиңер, шарият динибизде айлар же 29 күн, же 30 күн болот. Кээде катарынан 29 күн деле болуп калышы мүмкүн. Эгерде ай сайын деп договор түзүшүп, келишим түзүшүп туруп, анан ошол айлар 29 күн болуп калса, 29 күндү бир ай деп санап кете берет, 30 күн деп айтпайт. Анткени айдын башынан башталды. Түндө шам болду, шамда имам айтты: «Таксырлар, — деди, — ана ай көрүлгөн экен, иншалла, эртең айдын башы», — деди. Деп эртең менен эрте бирөө бирөө менен келишим түзүп, ай сайын 50 доллардан деди эле, ошол күн айынан кетти, болду. Эми ошол айга карап кете берет булардын баардыгы. Ай 29 күн болду, кийинки айдагы 29 күн айтпаш керек: «Эй, 30 ай жашаган болсом, ар бир айдан бирден кемип калсам да, бир ай сага лишний берип коем» деген сөз болбош керек. Сен айдын башынан баштадың, айың 29 күн болду, бисмилла, 29 күн менен кете берет. Эгер 30 күн болсо, 30 күн менен кете берет. Бактыңан көр, тактыңан көр, тагдыр мына ушундай кетет маселе. Анткени айдын башынан башталды. Ошон үчүн айдын башын белгилеп туруу, мен ошону муфтиятка үлгүрбөй калдым, бирок айтам деп дагы эсимден чыгып калат. Ошол муфтият ай сайын ай чыкты деп айды белгилеп берип туруш керек. Саудияда ушундай. Саудиянын эң чоң казысы ошол ар бир айдын башын айтып турат: «Айдын башы башталды, айдын башы башталды, айдын башы башталды», — деп. Ошол бизде дагы адат болуш керек. Мына муфтияттын сайтында болсо, анда Муслим, биздин Асад Медиа баланын дүкөндөрүнүн баардыгы жарыя кылып жеткирмек элдин баардыгын. Ошондон жанагы адамдар шариятка жашап иштейм, карайм дегендер болот. Анткени биз сыяктуу өлкөдө шариятка амал кылуу өтө көп мүмкүнчүлүк берилген. Мына ушунун баардыгын шарият менен баштай берсең, сага эч ким каршы эмес, эч ким сага, иншалла, каршы эмес. أو اشترط على أن تكون الإجارة لشهر واحد فقط، وكان قد مضى من الشهر جزء، يعتبر الشهر 30 يوما. Эми экөө келишим түзүп калды: «Таксырым, бир ай жашайм», — деди. «Бир айын жашайм», — деди. Деп договор түзгөндө караса, айдын башы өтүп кеткен экен. Айдын я үчү, я төртү, я беши болуп калыптыр. Айтор, айдын башы эмес, айдын бири эмес болуп калса, бул убакта 30 күн. Түшүнүктүү, тууганым? Бул убакта эмне? 30 күн, 30 күн деп эсептейбиз. Ошол күндөн баштап 30 күн эсептеп, бир ай деп кете берет. Ошол күндөн баштап 30 күн эсептеп. Анткени талаш чыгышы мүмкүн: айдын башы мындай эле, айдын этеги мындай эле, жок, биз көргөн ай ал эмес эле, биз көргөн ай бул эмес эле деши дагы мүмкүн.